Эми бул юрадио боюнча айтып кетиш керек. Эгерде биздин ушу экологиялык экспертизадан корутунду оң чыкпаса, булар поиск работасын башташ керек болчу да. Эгерде биз баягы оң корутунду бергенде биз ошого жооптубуз. Биз оң корутунду бердик, ушу поиск уранга ошол жерде ушундай залиштер бар деген үчүн биз оң корутунду убагында бергенбиз. Азыркы күндө мына бизде ушу комиссия түзүлүп, менин буйругум менен түзүлгөн. Бар ошол жерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү, үлгүлөрдү алышты, ошол боюнча анализдер жасалып жатат. Эми айтып кетиш керек да, эми ал жерде баягы природный уран болгондон кийин сөзсүз түрдө баягы повышенный доза радиация болот. Эгерде биз ошол жердеги гравитационный метод менен бир тазалап алып кете турган болсок, сөзсүз түрдө бул радиация азаят. Радиация азаят и ошону дагы биз ошол жерден алып кетпесек, кийин дагы зыян алып келиши мүмкүн. Зыян алып келиши мүмкүн, себеби дегенде азыр деле ушул радиациянын фон ар жерде ар кандай экен да, ар кандай экен, 150-200 ар кандай дозалар бар экен. Вот ошону бүт баарын тазалап кетсек, мен ойлойм, баягы средний значение келип калабыз депчи. Андан кийин ошол жерге айтып кетиш керек, ошол жердеги мына жайыттар, жайыт жерлер экен, вот сапсары болуп кургап турат, ошонун бүт баары ушу урандын влияниеси. Эгерде биз ушуну тазалап кетип, кийин рекультивация кылып, баягы культурный пастбище кыла турган болсок, кийинки деле мен ойлойм жакшы болот деп. Мындай мисалдар көп эле дүйнө жүзүндө иштетип атышат. Эми айтып атышпайбы, көп элечи баягы каржы сайды, шакафтар, там майлы суу, башка деп, бул баягы Советтер Союзунда иштелип, ошол бойдон баягы калып калган жерлер. Ал боюнча да биз мына Австрияга барып, МАГАТЭге барып, ал жерде дагы ушу мастер планды иштеп чыгып, страновый программаны иштеп чыгып, Кыргызстанга да ошол жерде 100 млн евро каралган. Ошол 100 млн евро келгенден кийин биз ушул каржы сай, минкуш, майлы суу бүт баардыгын ушу дагы бир сыйра мониторинг кылып туруп, проекттерди жасап, рекультивация жасаганга ушул Росатом башка деген компаниялар бар чоң, ошолор келсе, ошолор бүт рекультивация кылса, мен ойлойм, кийин бизде ушул калдыктар жоюлат деп. Бул мындай маселени көп эле учураткам. Таласта дагы, башка жакта дагы ушундай кишилер болгон, ушу радиация депчи. Радиация ушундай болот, тигиндей болот, мындай болот деп, даже радиация жок жерлерде да чыкканда ушуну айттым да, бул радиация дегенде эч ким көрбөйт көзү менен. Вот колуң менен кармай албайсың, же эчтеке кыла албайсың, аны бир гана прибор аныктайт. Ошол прибор аныктап, кайсы гамма излучение, эмне экен, ал жерде эмне бар экен, бүт белгиленгенде, мына азыр ГКПН деле ошону белгилеген болуш керек, ал жерде дагы эмне бар экен, ошондо ошол жердеги торий дагы бүт бардагы излечение болот. Ошон бүт парализи тазалангандан кийин мен ойлойм, баягы уровень радиации төмөнгө түшүп, бул элдин денсаулугуна зыян алып келбейт деп эсептейм. Бул лицензия колунда бар бул компаниянын. Мен жогору айтып кеттим, бул изилдөө иштерине берилген, бирок ГКЗДН баланска коюлду. Азыр трансформация маселеси болуп атат, бирок бул компания бүгүнкү күндө лицензия казуу иштерине ала элек. Биздин мекемебизде биз мыйзам чегинде иштейбиз. Мыйзамга ылайыктуу болсо, биз ГКЗ'ден өткөндө негизи мыйзамыбызга трансформация кылыш керекпиз. Кызыл өмпүл баягы чалгындоо айынчасы кичине баягы бир 500 гектардай таш булак деген участкасында баланска коюлган. Бул өсүү генде айтып көрсөк, СНГ'де мындай уранга окшогон месторождение тип жок бүгүнкү күндө. Себеби бул өсүү россып сыяктуу, анан пайдалуу металл уран өсүү баягы өйдө жана баягы жердин үстүндө жайгашкан. Түшүндүрүү иштери болуп атат, биздин тарабынан деле болуп атат, бирок бул экологиялык маселе, бир жолу айтып коеюн. Албетте булар долбоорду иштеп чыгыш керек компания, андан кийин баягы эл менен окутуу иштерин өткөрүп туруп, элдин макулдугу болсо, түшүнүктөрү, андан кийин ишке ашса болот.